Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кейджи каналынын катталуучулары! Ош областы, Өзгөн району, Өзгөн шаарына жакын сиздерге жакшы аттардын бири улактын аты экен. Мына ошол аттан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми жакын келип, бул аттан сизге маалымат берели, сатуучудан сурап көрөлү, кандай ат болду бул. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Жакшы, рахмат. Өзүңөр тынчсыздарбы? Жакшы, кудайга шүкүр. Бул ат жакшы аттардын бири деп калдың. Ооба. Сатууга коюп атат экенсиң. Алгач жашынан сурайынчы, бул жашы канчада азыр? 3 асы. 6 жаш. 6 жашар болуп калат, э? Улактарга чабылып атат. Улагы жакшы, улагы, үйүрү жакшы. Өзүнө ылайык улагы бар. Үйүргө дагы кошуп көрдүңөр, э? Үйүрдө жүргөн, а. Желеде жүргөнбү? Ооба. Канча бээни карайт экен, кандай болду? 10 ашык бээни. 10дон ашык бээни, э? 10дон ашык бээге коюлган экен. Кулун сулунга тийбейт. Жаман мүнөздөрү жок, э? Жок, ондай жаман пейли жок. Караганга, мингенге жоош эле. Жоош. Жаныбар бул өзү кара байырлардан өтөрү жок, э? Улакка, биздин тоо таштарга дегендей. Эгер кимде ким улакка, үйүргө ат издеген болсо, демек, ушул атты көрсө болот, э? Болот. Жакшы. Ден соолуктары кандай болду? Ден соолугу жакшы, ичип жегени жакшы. Оору баягындай нерселер жок. Сиздерге мындай жакындан көрсөтөлү, казыктардан көрүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр. Таза. Кабактарынан, мына көкүрөктөрдөн. Бойлору канча чыгып калат бунун? Боюн ушу өлчөп атып, бир 55тин үстү да. Кара байырлар мына ушундай орто бойлуу болот, бирок жараган аттар болот да. Ооба, чарчабайт, кечке чапсаң хам жүрө берет. Жеп ичкени жакшы. Көздөгөн жерге барат, э? Көрүп турасыздар. Туяктар дагы жакшы көрүнөт, мына чатаяктар дагы жакшы. Бир эки бастырып көрбөйлүбү, э? Баскандарынан көрөлүчү. Жаныбар башты көтөрүп, куйруктарды көтөрүп, жакшы. Чатаяк кенен экен. Жаныбар. Топко ушинтип башты көтөрүп барабы? Барат, ушу бойдон барат. Мындай санач баягындай эмеси жок. Жакшы, башын көтөргөн бойдон кете берет. Жакшы. Негизгиси жүрөгү ток, мына ушундай кемечи жок, жакшы аттардын бири экен. Кое бергенде чуркайт экен го. Ошол жактан бир узун кое бербейлиби, э? Узун. Абайла, абайла. О, жакшы, жакшы. Токтошу деле жакшы экен, ооздору элпек эле, э? Оозу орто. Эле катуу эмес. Токтотсо болот. Демек, айылда теке улак чаап, жаңы үйрөнүп аткан жигиттерге дагы жакшы экен, э? Өзү жарайт. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге жаккан болсо, биз экранга номерлерди жазабыз. Же болбосо өзүңүздөр да келип дагы минип көрсөңүздөр болот. Аттын улагы, үйүрү, ден соолугу мыкты деп айтып кетти сатуучубуз. Чуркагандарынан дагы көрдүңүздөр. Негизи бул кара байырдан ойлонбой ала турган аттар да буларчы. Сиздерге айтып кетет элек. Жакындан көрсөтүп коеюн. Соорларынан көрсөңүздөр да болот. Үстү толуп жакшы турат экен, э? Үстү ток, а. Шалынып, мүдүрүлүп, баягындай нерсеси жок. Мындай ылдый бирдей чуркайт. Демек, ат тыкан аттардан экен да. Жакшы. Өтө сонун. Аттын сындарында, жүрүш турушунда кеп жок. Эми кимге жаккан болсо, өзүңүздөр жакшылап көрүңүздөр, жакындан келип көрсөңүздөр болот. Эми баасын угалчы, баасын канча деп турабыз буну? Баасы 180. Сомо 180 000, э? 180 000. Кардарлар келсе сүйлөшүүлөр болобу? Жакшы. Азыраак түшүп беребиз. Урматтуу көрүүчүлөр, мен ойлоймун, атка жараша жакшы баа коюлду. Андыктан сиздерге жаккан болсо, колдон чыгарбай келип алыңыздар. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болгон болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кеч каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.